Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга мына ушул өспүрүм чыгат. 2 жашка толгон абакан жылкысы экен. Линиясы аябай жакшы дейт. Азыр маалыматын алабыз силер менен чогуу, андан кийин дагы көрсөтүп беребиз. Байишке, ушул жерде токтоң дагы, өспүрүмүңүз боюнча линиялары бир маалымат айтың. Бунун линиясы өткөндө 35 миң долларга сатылган, көлдүк Замир деген бала алды 35 миң долларга Равшандын атын. Ошонун линиясынан, ошо Байтордун копиясы өзү. Анан Байтордун баласы деп койсо деле ишенет бугачы. Эми туурусун айтыш керек, линиялары бир да, жашы 2 жаш. Жашы 2ге толуптур, э? Арканда турат, торбодо жем жейт, көккө коюлган, жоош. Анан келечеги бар да. Бул минги кылдыңызбы? Мен минги боло элек. Үйрөтүлө элек экен анда, э? Ден соолугу кандай? А? Ден соолуктары, буттары? Ден соолугу жакшы, буту колу таптаза. Бир бастырыңчы эми, көрөйлү, айлантып буту колунун алды артын көрсөтөлү, бастыра бериңиз. Арка жактары жакшы, туугандар. Көкүрөктөрү. Узата бастыра бериң, айлантып. Чу. Бою канча чыгат дедиңиз? Боюн билбейм эми, бул жер уровеньге тартып алат да. Боюн өлчөп көрбөдүңүз өзүңүз? 155тен бийик болсун. Көккө коюлуптур, туугандар. Жоош дейт, дорбодон жем жегенге баардыгына үйрөткөм дейт ээзи. Азыр бунун да дарегин айтып коюң. Жоош. Дареги кандай? Лесхоздо. Бул да лесхоздо, э? Лесхоздон мечиттен бурулганда эле зоотесте чыга калам мен. Бул кол бала, бул дагы. Кол бала, а. Жаныбар, бүт нерсеге үйрөтүп коюпсуз да? Э, бул жоош, жетекке дагы жакшы. Арканга жакшы. Башкен, бунун акчасын канча деп айтасыз? Акчасын 250гө койдум. 250 миңге. Кандай, кеми болобу? Кем болот. 250 000 кеми бар экен, э? Мына, туугандар. Булар өсө турган малы да. Азыр бир ай көп жесе, күнүгө 1 миллиметрден, бир 2 килограмм, 3 килограмм вестен берет да, чөп бышык болду. Бирок мына бир айдай болду элек, бир ай. Бир ай болуп калды көктө. Иштери тазаланып жакшы болду да. Жакшы. Азыр таптаза. Мына, туугандар, байишкеден маалыматын уктуңар, бааларын бар жогун сурадык, адрестер айтылды. Кимге жаккан болсо, келип көрүп, сүйлөшүп, кеми бар экен, соодасын кыласыңар, туугандар. Кыргызстандын ичинде доставка кыласызбы? Я, Кыргызстандын ичинде доставка кылып берем. Доставкасы да бар экен, туугандар. Ал жагын калганын телефон аркылуу сүйлөшөсүңөр, туугандар. Кимге жакса, байишке номерлерин калтырабыз, байланышка чыга бересиңер.